Атаандаштарынын алдында астыга озуп, ат тизгинин карматпай келе жаткан Кыргызстан саясий партиясы кезектеги жарышын Ош облусунун Араван районунан баштады. Сапка айланган Кыргызстан саясий партиясынын талапкерлерин 10 миңден ашуун аравандыктар өзгөчө шаан шөкөт менен кабыл алды. Аталган аймактан Жогорку Кеңештин депутаттыкка талапкер аккан дүйнөнүн агымына кирип, актыкты таанып, ак караны тең салмактап билген, калк үчүн кызмат кылган Кубанычбек Нурматовдун тарапташтары көк желегин желбиретип, алдына салып, талапкерин сыймык менен тосуп алышты. Кубанычбек Нурматов Араван районунда буга чейин мектеп, эки бала бакча, мөмө жемиштерди кайра иштеп чыгаруучу ишкана жана калкты таза суу менен камсыз кылган. Мурунку Жогорку Кеңештин депутаттарына караганда бир өзгөчө бир жаңылык таап келген болсун, өзгөчө бир Кыргызстаныбыздын экономикасын көтөргөн болсун. Бул партияда жаңы көз караш менен таза жигиттер келатат. Ошого мен ушул жигиттердин катарында, мен дагы ушул партияны колдойм. Мен ойлойм, келечекте өзүнү көргөзө алат ушул партия, элдин алдында чоң бир ийгиликке жетишет деп ойлойм. Кыргызстан партиясы жаза кетпеген, көп нерсени көрө билген көсөм, кыргыз элин ардактаган, эл коргогон баатырларын туу тутуп, арузат аял затын улут сыймыгына айлантып баалай билген, элдин жүрөгүнөн орун алган партия болот. Анткени Кыргызстан партиясында 20 жылдан бери элди тажаткан жүздөр жок. Кыргызстан саясий партиясынын өзгөчөлүгү бул 70-80% ишкерлерден турат. Элин баккан, мамлекеттик казынага колун салбаган жаш ишкер адамдардан турат. Кыргызстан саясий партиясы, кудай кааласа, кудайым колдоп, карапайым ушундай ак ниет элибиз колдоп, жеңебиз. Ак жол сага, Кыргызстаным! Кыргызстан партиясынын «Жети кадам» программасы — ыймандуу, дени сак, билимдүү, мыйзамдуу, жигердүү, кереметтүү, бакубат Кыргызстан программасы өзгөчө, атаандаштарыныкынан башкача. Анткени Кыргызстан партиясы өлкөнүн өнүгүшүнө зор салым кошоору талашсыз. Мен ойлойм, биздин жигиттер таза жигиттер. Буюрса, Кыргызстанды жакынкы 5 жылда жакшы өнүккөн мамлекеттердин катарына бара турган жолго бурабыз деп ниеттебиз. Кыргызстан саясий партиясы баштаган көч мамлекеттин бүтүндүгүн, элдин биримдигин сактап, убадасын аткарат, бирок элди алдабайт. Кыргызстан партиясынын талапкерлеринин жан дүйнөсү жарык, келечеги кең. Анткени башка партиялардан айырмаланып, жалаң жаштар, жалаң гана жаңы жүздөр.